парламент Равшанбек Сабировтын талапкерлиген талкуусуз колдоду. Мамлекеттик салык кызматынын 4 жетекчиси кармалды. Өлкө боюнча бардык балабакчага видео камера орнотуу каралууда. Жогорку кеңештин депутаттары 5 декабрдагы жыйынында Равшанбек Сабировту эмгек, социалдык камсыздоо жана миграция министри кызматына дайындоо боюнча президенттин сунушун колдоду. 4 декабрда өлкө башчынын жарлыгы менен Сабиров министрдин милдетин аткаруучу болуп дайындалган. Президенттин дагы бир жарлыгы менен Жылдыз Полотова башка кызматка өткөндүгүнө байланыштуу эмгек, социалдык камсыздоо жана миграция министри кызматынан бошотулду. Равшанбек Сабиров 2021 жылдын ноябрь айында өткөн парламенттик шайлоодо Ата Журт Кыргызстан саясий партиясынан 7-чи чакырылышка депутат болгон. Ага чейин 2021 жылдын февраль айынан 10 октябрына чейин президенттин кеңешчиси болуп эмгектенген. 2020 жылы октябрь айынан 2021 жылдын февраль айына чейин вице-премьер-министр. 2011 жылы декабрь айынан 2012 жылдын сентябрь айына чейин социалдык өнүгүү министри кызматын аркалаган. Кечээ Ош шаарында медицина кызматкерлери арасында аталган тармакта коррупциянын алдын алуу, аны менен күрөшүү боюнча түшүндүрүү иштерин жүргүзүү максатында жыйын өткөрүлдү. Анда кызматкерлерге коррупциянын кесепеттери жана мыйзам боюнча жоопкерчиликтери тууралуу кеңири маалымат берилди. Андан тышкары атайын видео материалдар көрсөтүлүп, таза иштөө жана ак ниет кызмат көрсөтүүнүн маанилүүлүгү боюнча айтылып, коомдогу коррупциянын азайтууга багытталган аракеттер мындан ары да улантылары белгиленди. Ошондой эле УКМК башкармалыгынын башчысы номер 4-үй бүлөлүк дарыгерлер борборунун жетекчисинен эмне үчүн жакында эле коррупция менен кармалган жетекчини кайра башка кызматка коюп жатасыз деп сурады. Бейтапкана башчысы кызматка жаңы эле келгенин жана бул тууралуу билбегенин айткан. Башкармалыктын башчысы анын жообун уккан соң УКМК кызматкерлери менен барып бул боюнча суроолорго жооп берүүсүн талап кылган. Шаардык бүлөлүк дарыгерлер борборунун жетекчисинин милдетин аткаруучусу Батмарат Мембердиева. Жактасызбы? Ордуңузда туруп койсоңуз. Эмне үчүн жаңы эле коррупция үчүн кармалган жетекчини кайра эле жумушка алып жатасыз? Азыр биздин тийиштүү кызматкерлер менен барып ушул суроолорго жооп берип коебуз. Мамлекеттик салык кызматынын 4 жетекчиси кармалды. УКМК аларды кызматтык абалынан кыянаттык менен пайдаланган деп айыптоодо. Комитеттин айтымында кээ бир өндүрүүчүлөр алкоголдук жана курамында кант бар азыктарды, ошондой эле тамекини импорттоочулар республикадан түштүгүнө товарын жеткирип, андан кийин жөнөтүү документтерин кайра жокко чыгарган. Салыкчылар мындай ишти атайын эле көз жаздымда калтырганы айтылды. Быйыл эле 3 миллиард сомго бааланган товардын документтери артка кайтарылган. Бишкектин 3 райондук салык башкармалыгынын жетекчилери жана салык төлөөчүлөрдү көзөмөлдөө башкармалыгынын башчысы кармалды. Кыргызстанда 2025 жылы бала бакчалардагы тарбиячылардын айлыгын көтөрүү пландалууда. Бул тууралуу билим берүү жана илим министринин орун басары Надира Жусупбекова билдирет. Ал белгилегендей, 2025 жылдын бюджеттик планы каралып жатканда бул маселе финансы министрлиги менен биргеликте киргизилген. Эми келаткан жылы бала бакчалардагы тарбиячылардын айлык маянылары жогорулайт, деди ал. Өлкө боюнча бардык бала бакчага видео камера орнотуу каралууда. Бул тууралуу билим берүү министринин орун басары Надира Жусупбекова биринчи радиого берген маегинде билдирет. Анын айтымында мындай чара Сузактагы бакчада балдардын сабалышынан кийин көрүлгөнү белгиледи. Ар бир айыл шаар менен байланышып, учурда канча бакчада видео көзөмөл орнотулганын текшердик. Жергиликтүү бийликтер менен байланышып, видео камера орнотулушу керектигин айттык. Аны колдонуу боюнча инструкция дагы жөнөтүлөт. Анткени купуялуулук дагы сакталып, ата-энелер балдарын камера аркылуу карап тууралгыдай болушу керек. Ал эрежелердин сакталып жатканын бакчанын жетекчилиги көзөмөл кылышы кажет, деди Жусупбекова. Ошондой эле ал Сузактагы бала бакчанын балдарына, ата-энелерге, тарбиячыларга психологиялык жардам көрсөтүп, ошол эле учурда окуянын келип чыгышын такташ үчүн Ош мамлекеттик университетинен психологдор тобу барганын кошумчалады. Анын айтымында бул окуя сабак болуп, башка бала бакчаларда алдын алуу иштери жүргүзүлүшү зарыл. Биткоиндин баасы бейшемби күнү рекордтук көрсөткүчкө жетип, тарыхта биринчи ирет 100 000 доллардан өйдө болду. Бул турасында соода биржаларынын маалыматында айтылган. Binance криптовалюта биржаларында биткоин азыркы сааттарга карата 103 000 долларга сатылып жатат. Криптовалюта АКШдагы президенттик шайлоодо Трамптын жеңиши тууралуу маалыматтардан кийин кымбаттай баштады. Буга чейин Кыргызстанда криптобанк түзүп, криптовалюта менен операцияларды мыйзамдаштырууну көздөп жатканы белгилүү болгон. Мыйзам долбоорун экономика министрлиги коомдук талкууга алып чыккан.